Арбагыла, достор, бүгүнкү чыгарылыш ой бир укмуш чаң соргуч тууралуу болмокчу. Ал аппараттын чыккан жери Америка экен. Эми Американы укканда сапаты жөнүндө сүйлөбөй эле койсо болот да. Экинчи этаждан ыргытып ийсең да эчтеке болбойт дегендей. Эми чаң соргонун айтпай эле кой. Эй, баягы илгеркидей ала кийиз шырдактын баарын көтөрүп алып, ташка барып күүп, баштан ылдый чаң болбой, муну менен сордурсаң, жөн эле килем, шырдак, кийиз, жууркан, көлдөлөң, ой, баарын титиретет экен. Жаздык маздыгынан бери бир кыпын чаң калтырбай урдурат экен да тим элечи. Анан жанагы аллергия, чүчкүрүк, бышкырык дегендин баары ушул чаңдын кесепетинен келип чыгат да. Шаардын абасын көрүп атасыңар. Анан жок дегенде үйдө ошондой майда чүйдө чаңдар жок болсо, таза абадан дем алып дегендей. Анан мунун өзгөчөлүгү, ичинде бачокто суу катуу ылдамдыкта айланып, чаңды соргондуктан, ошол жерге топтойт экен дагы, кадимки чаң соргучтардай биягынан соруп, кайра тиягынан чаңды чачып салбайт экен да. Кыскасы, айырмасы асман менен жердей да. Мен өз көзүм менен көрдүм, ишендим. Алсаңар, өкүнбөйсүңөр. Силер дагы кармап чукулап текшерип көрсөңөр болот. Балдар өзүлөрү жакшылап түшүндүрүп көрсөтөт экен. Кыскасы, күчтүү нерсе экен да. Ушул видеонун астына баракчасын белгилеп коем, баардык маалымат ошол жакта болот. Айтеңир деген жигитке кайрылсаңар, баардык суроолоруңарга жооп берет экен. Кайрылгыла, уялбагыла, баарын сурап текшерип алсаңар болот.